Саламатсыздар, урматтуу окуучулар. Биз бүгүн 8-класстардын география сабагы боюнча Кыргыз Республикасынын аймагынын физикалык-географиялык райондоштуруу темасын улантмакчыбыз. Биздин бүгүнкү темабыз түштүк-батыш Тянь-Шань. Бул 4-чиреке карата биринчи сабак болгондуктан алдын ала өткөн темаларды кайталап алыбыз шарт. Кыргызстандын аймагын толугу менен бирдиктүү аймактык жаратылыш комплекси деп эсептөө максатка ылайык. Ал жаратылыш комплексинин рангасы өлкө деп шарттуу кабыл алсак болот. Калыптануу тарыхы геологиялык түзүлүшү боюнча бул өлкө 2 физико-географиялык областка бөлүнөт. Биринчиси Тянь-Шань тоолуу областы, экинчиси Памир-Алай тоолуу областы. Тянь-Шань тоолуу областы 5 провинциядан турат. Памир-Алай тоолуу областы 2 провинциядан турат. Тянь-Шань тоолуу областы бул түндүк Тянь-Шань, ички Тянь-Шань, борбордук Тянь-Шань, ысык көл катлавинасы жана ошондой эле түштүк батыш Тянь-Шань. Памир-Алай тоолуу областы Алай Туркестан провинциясы жана ошондой эле Алай өрөөнү. Физикалык географиялык райондоштурууну биз атластык картада төмөнкүчө көрсөк болот. Биринчи түндүк Тянь-Шань, экинчиси ысык көл катлавинасы, үчүнчү номенклатура менен борбордук Тянь-Шань белгиленген, 4-чү номенклатура менен ички Тянь-Шань, 5-чү номенклатура түштүк батыш Тянь-Шань, 6-чы номенклатура Алай Туркестан жана ошондой эле 7-чи номенклатура бул Алай өрөөнү. Биз бул физикалык географиялык райондоштуруу же провинцияларды төмөнкү багыттар боюнча бөлөбүз. Эң негизги фактор бул физикалык географиялык жайгашуусу, кайсыл жерде жайгашкан, кайсыл чектер менен чектелишет жана ошондой эле кайсыл тоо кыркалары бөлүп турат. Экинчиси фаунасы, жаныбарлар дүйнөсү, флорасы, өсүмдүктөр дүйнөсү, рельефи. Биз жогоруда айтып өткөндөй, рельеф бул абдан чоң фактор. Кен байлыктары, топурагынын түзүлүшү, топурагы кайсыл түздө, кайсыл өңдө жана ошондой эле кандай топурак экендиги абдан чоң мааниге ээ. Геологиялык түзүлүшү да бар, ички суулары, ландшафты жана ошондой эле эң чоң түзүүчү фактор болуп бул климаты. Бүгүнкү өтө турган тема, биз муну менен өткөн сабактарды кайталап алдык. Бүгүнкү өтө турган темабыз түштүк батыш Тянь-Шань. Түштүк батыш Тянь-Шань Фергана өрөөнүнүн түндүк бөлүгү Чаткал суусунун алабы менен бирдикте түштүк батыш Тянь-Шань деп аталат. Бул аймактын жалпы аянты 26 000 километр квадрат. Картадан көрүп тургандай, табигый чек аралары түндүгүндө Пискем тоо кыркасы, Таласала тоосу, Атойнок тоо кыркасы менен түштүктү карай түшүп, ошол эле Атойнок тоо кыркасынан Фергана тоо кыркасы менен уланып, Алайку тоо кыркасы түштүктөн жабып, жана ошондой эле батыштан Академик Адышев тоо кыркасы жабат дагы мамлекеттик чек ара менен Пискем тоосуна кайтып келет. Мамлекеттик чек ара, биз баарыбыз билебиз, бул Өзбекстан мамлекети менен жээктешип турат. Түштүк батыш Тянь-Шань биз онлайн картада бөлүп көрсөткөндөй сары менен белгиленип турат. Биринчи түндүктөн баштасак, Пискем тоо кыркасы, Таласала тоосу, Атойнок тоо кыркасы, Фергана тоо кыркасы, Алайку тоо кыркасы, Академик Адышев жана Өзбекстан мамлекети менен болгон мамлекеттик чек ара. Картадан кесип көрсөтсөк, төмөнгүдөгүчө көрүнөт. Жана ошондой эле өзү түштүк батыш Тянь-Шань жеке онлайн картада төмөндөгүчө көрүнөт. Жеринин бети
Nin jalpı tüzülüşündö Fergana өрөөнүн түздүктөрүнө карай, ал эми Чаткал өрөөнү болсо Ташкент ОАС'ын карай эңкейиште басаңдап байкалат. Эң туура, туурасын эң кең жери 160 километр Өзбекстан мамлекетинин чек арасынан Таласала тоосу менен Атой ноктосунун кесилишкен жерине чейин 160 150 160 километрди түзөт. Жалпы узундугу Пискем тоо ыркасынан Алайкуу тоо ыркасына чейин 370 километрди түзмөкчү. Эң түндүк бөлүгүнүн түндүк батышында жайгашкан Пискем тоосунун бир жак капталыгына Кыргызстанга тиешелүү. Батыш тарабы, түндүк батыш тарабы Өзбекстан мамлекетине тиешелүү. Анын узундугу 41 километр түзүп, басымдуу бийиктиги 3800-4000 метрге чейин жетет. Силер Пискем тоосу жана 141 километр экендигин картадан көрүп турасыздар. Орографиясынын жана рельефинин азыркы келбети Неоген мезгилинде башталган Альпы тоо катталышынын натыйжасында түзүлгөн. Бул катталыш мурда түзүлгөн структуралар боюнча тоолор кайра көтөрүлүп, синклинальдык ойдуңдар төмөн түшүп, азыркы рельефтин формасы пайда болгон. Түштүк батыш Тянь-Шаньнын негизги Фергана өрөөнүнө караган жагынын климаты өзгөчө шартта калыптанат. Бул аймакты курчап турган тоолор муздак аба массаларын түндүктөн келген муздак аба массаларын жолун кесип климаттын өзгөчө кыш мезгилинин климатынын шарттарын бир кыйла жумшартат. Мына ушул климаттык шартка байланыштуу байыркы субтропикалык торгой формасынын калдыгы мөмө жаңгак токойнун комплекси ушул күнгө чейин сакталып калган. Картадан көрүп тургандарыңыздардай, биз Фергана тоосун белгилеп койдук жана ошондой эле Алайкуу тоо ыркасын белгилеп койгонбуз. Түндүктөн жана чыгыштан келген муздак аба массалары Фергана тоо ыркасына келип такалат дагы Ташкент оазисинен келген жылуу аба массалары ошол эле Фергана тоо ыркасына урунуп түштүк батыш Тянь-Шаньдын ички бөлүгүндө жылуу жагымдуу климаттык шартты түзмөкчү. Жаңгак токою бул ЮНЕСКОнун табигый тизмегине кирген. Түндүк батыш Тянь-Шань провинциясында жайгашкан жалгыз гана дүйнөдө жапайы жаңгак токою болуп саналат. Бул токой Бабашада тоо кыркасы менен Фергана тоо кыркасынын арасында жайгашкан. Түштүк батыш провинциясынын чет жагындагы тоо этектеринде кыш мээлүүн жана жайы ысык. Бул аймактагы январдын орточо температурасы -1 жана -5 градус Цельсийди түзөт. Июлдуку июль айында -+25 + +27 градуска чейин жетет. Жылдын жылуу мезгили 210 күндөн 225 күнгө созулат. Кыштын күнкү температурасынын эң төмөнү максималдуу төмөнкү температура -26 градустан -28 градус Цельсияга чейин жетиши ыктымал. Ал эми жайкысын күн абдан ысык болгондуктан 41 градус Цельсийден 42 градус Цельсийге жетет. Тоо этектеринде жаан-чачын абдан аз. Бул 120-200 мм'ден 350-340 мм'ге чейин жетет. Улам бийиктеген сайын кышкы температура жогорулап, ал эми жайкы температура төмөндөй баштайт. Кышкы температуранын түз талаада төмөн болушунун себеби температуралык инверсиянын таасиринен десек болот.
Misalı, Jalalabad şaharının деңгээлинде кышкы январдын көп жылдык орточо температурасы плюс 4,13 градус болсо, жакынкы эле жайгашкан Jalalabad курортунда минус 1,15 градус Цельсия. Жайкы июлдун көп жылдык орточо температурасында анча айырма жок. Плюс 26 градус Цельсийден плюс 26,15 градус Цельсий түзөт. Ал эки аймактын бийиктиги айырмачылыгында 200 метр гана айырмачылык бар. Урматтуу окуучулар, биз бүгүн Түштүк-Батыш Тянь-Шань провинциясынын кайсыл жерде жайгашкандыгын, кайсыл тоолор менен чектешет экендигин, узундугун, туурасын жана ошондой эле Түштүк-Батыш Тянь-Шаньда жайгашкан дүйнөдө кездешкен жалгыз гана жапайы жаңгак токойу, арсланбап токойу жөнүндө үйрөндүк жана ошондой эле Түштүк-Батыш Тянь-Шаньдын климаты жөнүндө маалымат алдык. Үйгө тапшырма. Контурдук картага Түштүк-Батыш Тянь-Шаньды белгилеп, чек араларын түшүрөбүз жана ошол эле картага жаңгак токоюн, арсланбап токоюн белгилейбиз. Ошол эле картанын үстүнө эмки сабакта өтүлүүчү ички сууларын Түндүк-Батыш Тянь-Шаньдын ички сууларын түшүрүп келебиз. Саламатта калыңыздар.